Салам, достор! Интернеттен акча тапса болобу деген темада сүйлөшөбүз. Интернеттен акча табуунун жолдору көп. Биз бүгүн сайттан, Booksurfing деген сайттан кантип акча тапса болот деген темада сүйлөшөбүз. Бул сайтка биринчи катталабыз. Катталгандан кийин, андан кийин өзүбүздүн социалдык тармактарды каттайбыз: беш: Контакт, Инстаграм, Тик Ток, Лайки, анан кийин Телеграм. Ушу беш сайтты каттагандан кийин, эмени, социалдык тармакты, анан кийин приступить кылып туруп, анан бул жерге мына заданияларды аткара баштайбыз да. Мисалы, могу задание, буга лайк басыш керек экен да. Лайкты басабыз, кайра чыгабыз, андан кийин бул кызылды басабыз. Задание выполнено Инстаграмдан. Эми Тик Токту көрөбүз. Тик Токто пока задание жок экен. Ушинтип азырынча Инстаграмда гана бар экен. Мына, 24 сом 80 тыйын. Бул жер 50 рубльге жеткенде гана сайт акчаны чыгарып берет экен да, мындайча айтканда, төлөп берет экен. Ага чейин чыгара албайт экенбиз. Анан бул жерде могу социалдык тармактарды каттаганда могу главный сүрөт адам өзүнүн сүрөтү болуш керек экен. Анан могу социалдык тармактардын Тик Ток менен Инстаграмдан башкасыныкы, мисалы, Контакт, Лайки, Телеграмдыкы сөзсүз түрдө живой адамдын сүрөтү болуш керек экен да. Антпесе буларга задание келбейт экен. Мен буларга живой адамдын сүрөтүн койбогом, ошон үчүн үчөөнө мага задание пока келе элек да. Могу Тик Ток менен Инстаграмдан келе берет. Эң көп задание ушул Инстаграм менен Тик Токтон келет экен да. Ошо бир күндө ушу 20 сом кыла албасаң дагы, бир 10-15 сом кылса болот экен да. Мен 2 күндө кылдым, такай отуруп эмес. Такай отурса дагы канча иштесе болот, билбейм. 2 күндө 24 сом кылдым. Эстегенде кирип, могу лайк басып, неме кылыпчы. Ушундай сайттын ссылкасын описанияга калтырып коем. Ошол жактан кирип катталып, балким, карантинде бекер отурганда бир эки басып, 5-10 сом тапсаңар болот. Промокодду калтырып коем. Ошол промокодду дагы жазып кирсеңиздер, сиздерге кандайдыр бир кошумча дагы тыйын түшөт болуш керек. Ошо мындан башка да ушуга окшогон сайттар көп. Негизинен көпчүлүктөр ушул сайтты колдонушат экен именно. Мисалы, Глобус деген да бар. Ушундай Глобустан 24 сом кылыш өтө кыйын да. Бул да бат эле болот экен менимче. Эгер такай отурган адам болсо, иштесе болчу да экен. Саламаттуу болуңуздар, каналга жазылыңыздар, ссылкасын описанияга калтырып коем. Менин промокодумду жазып катталыңыздар. Ден соолуктуу болуңуздар, каналга сөзсүз жазылыңыздар, лайк басыңыздар.